Көрсөтүүнүн башкы демөөрчүсү — Эл аралык Ататүрк Ала Тоо университети. Ассалому алейкум, кадырман кыргыз калкым, сүйүктүү көрүүчүлөр, сүйүктүү телекөрүүчүлөр! Кайрадан назарыңыздарда «Эки адам күлкү» импровизация долбоору. Саламатсыздарбы! Улан туугандар, адаттагыдай эле биздин командабыздын жалпы жамааты сценарий, бүгүн эмне боло турганын баардыгын билет. Бир гана байкуш актерубуз Жеңиш бүгүн эчтекени билбейт. Анын максаты силерге импровизация тартуулап күлдүрүш. Анда эмесе убакытты көпкө чойбой эле коелу. Дагы бир жолу саламатсыңарбы, биз баштайбыз. Дүйнөдөгү эң арзан, эң жаман актер, кол чабуулардын астында Жеңиш! Тосоңуздар. Канесе, урматтуу туугандар, бүгүнкү биздин биринчи импровизацияга кезек беребиз. Кол чабуулар арасында биздин реквизиторлорду чакырып коебуз. Кол чабуулар. Жакшылап. Бүгүнкү биринчи импровизация. Даярсыңбы? Даярмын. Э, угадай, көйнөп көрөбүз. Кимсиң, красавица? Билбейм, бирок мен красавица, сиз чудовище. Жөн. Или бул чудовище Жок. болуп подходит. Кимсиң? Ойлоп көрчү, красавица, кимсиң сен? Төрт жолу күйөөгө тийген катын. Эмнеге? Төрт жолу күйөөгө тийген, бешинчи жолу күйөөгө тийсем, юбилей болот да, мындай бир кол болуп. Эмнеге анда беш жолу күйөөгө, төрт жолу күйөөгө тийсең, эмнеге ажыраштың анда? Күйөөлөрүң. Алар менин байлыгыма кызыгып алышкан мени. Дагы кимсиң, дагы варианттарың барбы? Билбейм, варианттар жок, кыйнабай эле койгу. Варианттар жок болсо, мен сага айтайын, сен көз ачыксың. Каяга ачык? Көз ачык. А, Сен көз ачыксың. Дальше. Эмне кылып атасың? Жок, сиз бир көзү ачык деп атпайсызбы? Көзү множественный числодо көздөр десеңиз, мүмкүн мага көз дегенде. Көзүм ачык да туурабы? Жок. Көз ачык деген бул экстрасенс деген сөз. Экстра. Сенс, экстрасенс. А, сенсор, э? Сенсор. Эмне кылып атасың? Менин бетим как раз сенсор да, байке, мындай сенсорный бет. Анан? Ошо. Бетим сенсор, башым сенсор. 32 приложением бар. Кайдагы приложение? Могу сарыны көрдүңүзбү? Эмнени? Сары приложенияны көрдүңүзбү? Эй, Одноклассники. Мындай кылабыз, сен келечекти алдын ала билген адамсың, көз ачык, туурабы? Келечекти алдын ала билесиң. Эй. Бар, билем. Сиздин боюңуз өспөйт. Жөн, Сиз арыктабайсыз. Жөн. Болучу. Сен келечекти көрүш үчүн мындай транска түшүш керексиң да. Каяка? Транска. Байке, трансформаторго түшпөйм го, ёлки. Акыркы жолу түшөм деп поппинг бийлеп чыктым, байке, трансформатордон. Вообще түшпөйм, байке. Жакшылап уксаң, мен сага трансформатор деген жокмун. Мен сага транс дедим. Байке, транска кириш үчүн эме кылыш керек го дейм. Менин көзүм ачык да, а кулагым жабык. Көзүм жумсам, кулагым ачылат да. Ошентип көрөйүн, айтсаңыз. Транс, көзүң ачык. А, транс, көзүм ачык. А, все хорошо. Түшүндүңбү? Я. А, кандай? Түшүндүңбү дейм. А, все, түшүндүм, байке, нормально. Болду, көз ачыксың. Я. Болдучу дейм. Тамашалап коюңуз деди, түшүнбөйсүң. Болду, көз ачыксың. Мындай кылабыз. Сен алаканды көрүп эле адамдын келечегин билип коесуң. А, сөзсүз. Минсеңиз. Привет. Жөн. Хорошо, минсеңиз, байке. А, бир полоска. Эки полоска. Ой, эки полоска боюңузда бар экен, байке. Не деп атасың? Хотя сиздин боюңуз, байке, мындай болгондон кийин каякта боюңуз табайт? Болду дейм. Мына, монун боюнда бар точно. Болдучу дейм. Мына кылабыз. Сен деген көз ачык болгондуктан, Жаныш байкенин келечеги жөнүндө айтып бергин, көзүн жаап. Келечек жок, байке. Болду. Анда мындай кылалы. Жалпысынан Кыргызстандын келечеги жөнүндө айтып берген. Кыргызстандын келечеги жакшы болот, буюрса, баардыгы жакшы болот. Кыргызстан өнүккөн мамлекеттердин бири болот. Кыргызстандын экономикасы көтөрүлөт. Кыргызстандын баардыгы ордуна келет. Медиктер менен милиционерлердин зарплатасы көтөрүлөт, взятка алынбай калат экинчи, баары жакшы болот. Сезип атам, баары жакшы болот. Кол чаап коебуз кичине, жакшы көтөрүлөт. Мен такыр ойлоно албай койдум, Жеңиш, ушул номерди кантип бүтүрсөк болот? Сен көз ачыксың го? Азыр ойлонойчу, байке, транс келейин. Минтсеңиз, ака. Болду, эптештирдик, биринчи импровизация бүтүп, кол чабалы. Мындай кылабыз, азыр экинчи импровизацияга өтөбүз. Сен жакшылап аракеттен, макулбу, Жеңиш? Жаныш байке, барсыңарбы? Сүйлөйбү дейм. Сүйлөйт, сүйлөйт. Урматтуу реквизиторлор, экинчи импровизация, реквизиттерди чыгарыңыздар, урматтуу туугандар, кол чабуулар. Жакшылап. Сен кимсиң? Байке, мен Гарри Поттер жок, жокус ходолекус. Жөн. Гарри Поттер эмессиң, дагы ким? Мен мынтейин да, байке, мен токток дейм да. Эй. Ачып, деп ачып коюңуз, э. Э, мейли. Ток, ток, ток. Кыйч. А вы верите в Бога? Болду, чек. Сен баптист эмессиң. Дагы кимсиң? Депутат, байке. Сен, депутаттар семиз болот. Эй, жүзөп бере коеюн. Сен ботаниксиң. Эй, ботаник бол. Образга кел. Эй, ботаниксиң. Анан. Сен ботаниксиң. Анан. Ана банан. Банан 18-кылымда Индия мамлекетинде пайда болгон. Буну көбүнчө маймылдар жейт, сиз дагы жейсиз, значит, сиз маймылсыз. Не деп атасың? Же бул маймыл, байке, биз правительство. Токтот. Токтот, бул Википедия боюнча токтотус деген сөздөн билинген, латын тилинен алынган токтотус. Жеңиш. Жеңиш, бул англисче victory болот, байке, victory. Болду дейм. Болдум, билбейт экен, байке, кечирип коюңуз. Обязательно окуп коем. Болдучу дейм. Сен ботаниксиң. Баардык сабактарды жакшы билесиң. Ооба, конечно, байке, жакшы билем. Мисалы, химияны. Эженин прическасы химия. Мен аны айткан жокмун, химия сабагы. Сен дагы баардык сабактарды жакшы билесиң, геометрияны да жакшы билесиң. Ооба, байке, геометрияны билем. Сиздин боюңуз 1 метр 40 сантиметр. Эгерде стульчикти алып койсок, 40 сантиметр, байке. Болду дейм. Стульчик сизден узун. Болду. Бунун курсагынын диаметри 56. Болду дейм. Сен математиканы да жакшы билесиң. Зрениең -8. Байке, -8 деген ал кандай, кичинекей көрсөтөбү? Кичинекей көрсөтөт. А эмне, дагы эле могу дөкөйүп турат. Болду. Тийишпечи, тийишпечи дейм. Эмне кыласың? Эмне тийишип алдың ага? Жок, байке, просто чындыгын айтып койдум да мен. Болду. А сиз ошо монча эле кичинекей, байке. Болду. Сенин бир проблемаң бар. Байке, мындай түрүм менен менде көп эле проблема бар. Жок, бир эле проблемаң бар. Сени кыздар карабайт. Байке, бул проблема эмес го дейм, мен өзүм эле карай берем. Банянын тешигинен технично мынтип. Кайдагы баня? Если жакпаса, байке, идите в баню. Болду дейм. Мындай кылалык, сенин сүйлөшкөн кызың жок. Азыр залдан бир кыз тандайсың. Байке, бир эле кызбы? Ооба, бир эле. Бул тандаган кызың туурабы? Жок, мен тандаган жокмун, жашоо тандаган өзү. Жашоо экен, байке, жашоо ушундай берип. Болду. Таанышкыла. Чоң кыз, тааныштыргыла өзүңүздү. Баяна. Леонардо. Кайдагы Леонардо, сен ботаниксиң. Леонардо да Винчи. Болду. Азыр мындай болуп туралы. Чоң кыз Баяна, азыр кино тартабыз, типа, типа. Кино тартабыз. Силер экөөңөр университеттесиңер, коридордо баратасыңар, түртүшүп кеттиңер. Китептер жыгылып калды, бирге китептерди романтично көтөрөсүңөр, э? Көрдүңөр беле? Байке, мен аны көргөм, мен андай көргөм. Мен билем сен көргөнүңдү. Көрүп эле жүрөм, байке. Даярсыңарбы, Баяна? Жеңиш, даярсыңбы? Леонардо. Естественно. Кана эмесе коридордо университетте экөөңөр кетип баратасыңар. Кеттик. Эмне, широкийсиң? Жөн. Сен көрдүң дебедиң беле? Дагы бир жолу. Кайра баштан кетчи. Эмне, байке? Көрдүм дебедиң беле? Байке, мен башка кино көрдүм окшойт. Болду. Дагы бир жолу. Коридордо кетип баратасыңар, кеттик. Кетип баратасыңар коридордо. Сапаттуу жана терең билимди кайдан алабыз? Англис тилинде жогорку билим, түрк, немис, француз жана жапон тилдери, көп улуттуу чөйрө, акылдуу аудиториялар, компьютердик лабораториялар, толук шарттуу кампус, чексиз интернет, газондук спорт комплекси, уландар жана кыздар үчүн өз өзүнчө комфортабелдүү жатаканалар. Булардын баары Эл аралык Ататүрк Ала Тоо университетинде. Эл аралык Ататүрк Ала Тоо университети — дүйнөгө ачылган каалга. Вефа — замандын талабына ылайык соода борбору, дүйнөлүк маркалардын кийим кечек дүкөндөрү, тез татым жайлары, заманбап кинотеатр, унаа токтотуучу жай, бөбөктөр үчүн оюн залдары. Эң негизгиси, ар бир кардарга өзгөчө мамиле жана жагымдуу атмосфера. Үй бүлөңүз менен келип эс алып кетиңиз. Вефа соода борбору, жүрөктөн жүрөккө. Сапаттуу жана терең билимди кайдан алабыз? Англис тилинде жогорку билим, түрк, немис, француз жана жапон тилдери, көп улуттуу чөйрө, акылдуу аудиториялар, компьютердик лабораториялар, толук шарттуу кампус, чексиз интернет, газондук спорт комплекси, уландар жана кыздар үчүн өз өзүнчө комфортабелдүү жатаканалар. Булардын баары Эл аралык Ататүрк Ала Тоо университетинде. Эл аралык Ататүрк Ала Тоо университети — дүйнөгө ачылган каалга. Коридордо кетип баратасыңар, кеттик. Кетип баратасыңар коридордо. Түрүшүп кеттиңер. Эмне кылып атасың? Баян, албагыла силер. Жок, байке, китеп. Мен атайын түшүп да китеп. Жок. Случайно түшүп кетиш Байке, керек. кайра баштан уруксатпы, байке? Кайра башынан кет. Камера, мотор, дубль три. Болду. Кеттик. Эй, алгыла, Баяна, экөөңөр тең алгыла. Жөн. Не кылып атасың? Дагы бир жолу. Өлөсүң, Жеңиш. Мондай түшөт, случайно түшөт, экөөңөр тең бир китепти кармайсыңар, романтично бири бири менен арайсыңар. Кеттик. Эй. Оп. Эй, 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 музыка. Эй, романтично кара. Кармала китепти. Сиз да, Баяна, романтично карагыла, романтично карагыла. Эй, Жеңиш, романтично кара, жылмай ага, жылмай. Детско, детско сүйлө. Привет, детка. Сен ботаниксиң, ботаниксиң. Привет, я кто? Эй, уял, уял. Эй, Баяна, сиз да уялгыла, уялгыла. Эй, музыканы чоңойткула эми, бири бириңерди сүйүп калгыла. Can you make others change in me? For it's true. Эй, чоң кыз, атыңызды айткыла сиз, атыңызды. Баяна. Эй, Жеңиш. Are my Леонардо. destiny. Эй, болду, Жеңиш, Леонардо, давай, подкат кыл, подкат кыл. Эй, эмне кылып атасың? Жок, байке, бул футболдо ушундай подкат кылат да. Андай эмес, жөн эле подкат кыл. Эй, тааныштыр, айткын, билбейм, кафеге чыкыр. Чоң кыз, бухать этип келбейлиби? Бухать кайда? Бухать, сен бул ботаниксиң да, жинди го. Этиловый спирт ичип келбейлиби? Кайдагы? Айнегим тердеп баштады, байке, батыраак айтыңыз. Болдучу, чыкыр свиданияга. Чоң кыз, жүрүңүз, мен менен лабораторияга барып келебиз. Эмне кылмак эле лабораторияда? Химический реакция жүргүзбөйлүбү байке? Кайдагы реакция? Эй, мындай акылыңды көрсөт, давай, сен ботаниксиң да, акылыңды көрсөт. Кимге чалып атасың? Акыл братты чакырып коеюн. Кайдагы акыл братты? Мындай Акыл брат. ботаниксиң да сен, мындай жакшы акылыңды көрсөт. И сурагым кеч эме деп. Не, окуңуз, окуңуз. Суроолорду унутуп калдым. И сурагым: кечинде эмне кыласың деп сурагым. Кечинде эмне кылабыз? Эмне кыласың? Эмне кыласың, эмне кылабыз? Байке, эмне кылабыз, биз өзүбүз чечип алабызбы? Баяна, жооп бергиле, кечинде эмне кыласың? Эчтеке. Үйдө болом. Каякта жашайсың? Агөргө. А мен келбейм. Акөргөдө эмичи тааныйсыңбы? Ким ал эми? Подружкам. Кайдагы подружка? Эй, чоң кыз, айткыла, кечинде бошмун деп айткыла. Кечинде бошмун. Эй, сен ботанистсиң, биринчи жолу сага бошмун деп атат кыз, жыргагын. Мен аябай бактылуумун. Эй, жырга, эй, болду, кол кармашкыла экөөңөр. Экөөң бири бириңерди сүйүп калдыңар. Эй, уял, Жеңиш, сен ботаниксиң. Баяна, сиз да уялыңыз, уялыңыз, Баяна. Эй, эми Жеңиш, эй, Леонардо, кечирип кой. Эми сүйүүнү илимге, наукага байланыштырып, сүйүү жөнүндө айтып бергин, эл менен бөлүнгүн. Сүйүү деген бул эки адамдын ортосунда жүрүп жаткан реакция. Ар кайсы күндүн убагында жүрөт, особенно түндө жүрөт ал. Баяна, сизге чоң рахмат. Баяна, сизге чоң Урматтуу туугандар, экинчи импровизация ошо менен бүттү. Урматтуу көрүүчүлөр, сүйүктүү күйөрмандар, кадыресе кайрадан эле убакыт чойбойбуз. Жеңиш азыр экинчи дыханиясы ачылат деп чын жүрөктөн ишенебиз. Үчүнчү импровизацияга реквизиторлорду чакырабыз. Кол чабуулар. Мен угадайка ойноп эле коелук, сен и так эле билдиң окшойт, туурабы? Сен Сизди ойноп атам. Болду. Ооруканада, больницада пациентсиң. Бинттериңди көрдүң, ошондо диагнозуң кандай болот? Шизофрения. Кайдагы шизофрения? Жок, байке, шизофрения меники. Кайдагы шизофрения? Эмнеге шизофрения? Сиз билбейсизби шизофрения? Шизофрения болгондо ушинтип ооруйт да бинтти. Оорубойт антип. Дагы башка варианттарың барбы? Эмне? Эмне болду? А? Сасык тумоо. Сасык тумоодо бинттерди тагынбайт. Меники обостренный сасык тумоо да бул. Эмнеге? Чечсем бөп болуп кетет, байке. Чечпей эле коюң, атмосфера бузулат. Жок, сасык тумоо эмес. Сеники мына көрүнүп турбайбы? Колуң сынык, бутуң сынык, сотрясение мозга. Байке, коюңуз анда, мен жатайынчы кичине, эс алайынчы. Не жатасың? Напрягать этпей эле коюңузчу, байке, кичине жатып эс алайынчы. Сиз мага алма, мандарин, кефир алып келип берип коюңузбу. Кайдагы алма? Импровизация кылып, кичине фантазияңды күйгүзбөйсүң. Sony PlayStation менен пиво алып келип берчи. Сага пиво эмес, сага Sony PlayStation эмес, сага антибиотик керек. Байке, бул мага антибиотик алып келбей, андан көрө өзүнө антиживотик алып алсынчы. Болду. Антибиотиктер керек. Сен кантип ойлойсуң, ушул жака, больницага кантип түшүп калдың деп ойлойсуң? Аялым плотно сабадош керек, э? Эмне, аялдан коркосуң? Ой, жок, коркпойм. Мен ага ошентип эле айткам, мен сенден коркпойм мымра десем, анан дал калып кеткен. А бирок мен по любому коркпойм. Азыр мындай кылабыз. Чынын айтканда, сенин кичинекей балдар сабап кетти. Ох, ошо арасында сиз жүргөнсүз, байке? Жок. Вообще беспредел. Сени 14-15 жаштагы балдар сабаган. 14, 15, 29, байке, сиз арасында жүргөнсүз, ошо эмне кыласыз мени сабап? Жүргөн жокмун. Түшүндүңбү? Больницада сени кичинекей балдар сабап кетти. Ошондо сен болду, чыдай. Азыр мындай кылабыз. Сага медсестра келет. Медсестра? Ооба. Как я выгляжу? Жаман. Как всегда. Болду. Азыр сонун биздин атайын сага даярдалган сюрприз бар. Медсестрабыз. Кол чабуулардын астына тосуп алыңыздар. Медсестра, кириңиз. Эмне болду? Эмне болуп атасың? Кой турсаңыз. Болду, чыгай. Байке, уялып атам. Уялба, чык, чык. Мына медсестраң сен. Я думал, другой медсестра придет, а он пришел, что мне там комплекс делаешь, да, ты, байке? Он, делай мне он сюда укол, надо, можно? Болду. Э, ал жака болбойт. Ай, могу жаман. Болду. Орусчаны билбегенден кийин сүйлөп эле койчу, макулбу? Аны Азимбек Бекназаров менен Нурлан Мотуевге айтыңыз, макулбу? Или если что, мага айтып коюңуз. Алар менен тезкий связь бар, байке. Болду. Шерине кылабыз чогуу. Болду. Эй, медсестра, сиз сураңыз, эмне проблемаңар бар деп сураңыз. Эмне проблемаңар бар? Эмне болуп келип калдыңар бияка? Көрүп атам, колуңуз сынып тур, бутуңуз сынып тур, башыңыз сотрясение болуп тур. Эмне кылып, каякта жүрөсүз? Жок, просто кредитим бар болчу, ошону төлөш керек. Кредитти ошол 14 жаштагы балдардан алдыңызбы анда? Жок, мен банктан алгам, а банкта ошентип мага кредит төлөй албай, анан биякты сатып, биякты сатып, короче. Болду. Айтып бер проблемаң жөнүндө. Эй, эмнең ооруп атат? Айт. Негизи ооруп атат. Сизди көргөндөн бери жүрөгүм ооруп. Болду. Жөн айтып бер, каериң ооруп атат? Не, он бай. Он бай. Он бай. Дагы? Иди сюда. Жөн. Нормально айт. Каериң ооруп атат? Бүт эле жагым ооруп атат, мына башым. Эй, сиз болсо текшергиле жүрөгүн, дем ал, дем алба деп. Эй, жүрөгүн текшериңиз. Дем ал, дем алба деп. Байке, жүрөк каякта экенин билбейт экен. Ай, сен. Мен сизди кармагандан коркуп атам, дагы бир жерин сындырып албайм. Ооруган жокпу? Жок, ооруган жок. Дем алыңызчы. Эмне кылып атасың? Дем ал деп атпайбы, байке? Эй, жүрөк. Иттер дагы сабаган окшойт мени. Эй, текшергиле жүрөгүн. Эчтеке кылбай атабы? Өпкөм жок, таластыкмы? Болду. Жүрөк барбы, жүрөк? Жүрөк бар. Болду. Көргөндө пайда болуп калды. Эй, текшергиле. Ошондо эмне кылайын, кандай укол берейинби? Бул сизге укол сайгандан да коркуп атам, укол керекпи өзү бир? Киргизүүчү жерлерди көрсөтөм менчи. Атайын черный ход. Болду. Так, Кичине болуп кетти, байке. Болду, болду. Медсестра, сиз текшердиңиз, эми диагноз койгула больнойго. Диагноз. Травма көп алыныптыр, травма. Анан баштан катуу кетиптир бул киши. Өлгөндө эле баштан сразу кетип калды. Айтып бер, мындай квалифицированный диагноз койбойсуңарбы, баштан кетти тияк деп. Синдром кандай, синдром? Тууганчылык аркылуу эле кирген медсестра экен, кыргызчылык менен эле кирген. Келиңиз, айтып. Все, перелом буттан, колдон. Кыскасы. Жок, кыргызча эле айтыңыз. Кандай синдром болушу мүмкүн, диагноз кандай, диагноз болушу мүмкүн? Айнып калыптыр. Жок, ана. Жүрүшү кыйын. Мына. Жугушту. Ай, бери, мындай кылалык. Жеңиш, сен при смертисиң, өлүп атасың, өлүп атасың, при смерти. Биякта подружка. Өлүп атасың. Руки Жалал Абадский. Бол, при смерти, өлүп атасың. Сага эмне керек? Эмне керек, эмне кылайын, айтчы. Менин туугандарыма айтып кой, мен аларды сүйчүмүн. Сүйбөй калдым. Менин апама айтып кой, мен аны сүйчүмүн. Бакыт байкеге айтып кой, козел. Козел экенсиз. Өлүп атасың сен, өлүп. Эми эмнеден өлүп атат бул? Өлүп атат, өлүп атат. Сиз паника болгула. Өлү, өлү, өлү. Паника болгула, паника болгула. Паника. Паника болгула, паника болгула, кыйкыргыла. Өлүп атат, мен медсестрамын. Доктурлар. Бир нерсе кылгыла, өлүп атат. Эмне Деген. кылайын? Искусственный. При смертисиңер, Жеңиш, при смерти, өл, өл. Эй, өл. Жок, антип сүйлөбөгүлө дейм, жардам кылбайсыңбы? Первый экстренный помощь, жардам бергиле. Искусственный дыхание кылып берип койбойбу? Эмнеге? Искусственный дыхание кыла турган болсомчу, азыр могу кол, могу бут дагы кетет. Жок, мен искусственный дыханияны деп ойлогом да, анан мындай эмес. Жок, мен кылып берем, башка жактан кетет дейм булар. Все, все, хорошо. Өлбөйсүң сен, өлүп атасың. Массаж сердца жасагыла, массаж сердца. Байке, байке. А? Мен больной болбой эле коеюн. Эмнеге? Больной болуп атып, больной болуп кала турган болот. Сен өлүп атпадың беле жаңы эле? Байке, өлбөйм. Өл, при смертисиң. Өлү, азыр өлтүрүп кой. Паника, биринчи жардам кылбайсыңарбы, айтып бери. Байке, артыма эле массаж кылып бериңиз, болду. Сөөгү сөөк экен, өтүп кетип атат менин колумдан. Сөөк экен деп атат. Өтүп кетип атат. Болду, токтот, все. Байке. Болду, тирилди. Вы меня спасли, сиз мени сактап калдыңыз. Рахматыңды айт, сага ушу Айпери деген медсестра сени куткарды, тиги дүйнөдөн алып келди бияка. Эме, жанагы Ынак Осмоналиевдин клипиндей болуп, аягында чаба алмаймбы бул кызды? Жок, чаппай эле кой. Это все из-за того, что у меня второго башмака нет, да? Жок, айт, рахматыңды айтпайсың, эмне жатып атасың? Айпери, чоң рахмат, чоң рахмат. Айпери күрек кызы, кол салат, туугандар. Болду, жакшыбы өзүңө? Баары жакшы, баары жакшы. Жок, могу эме, пациент болгон киши жаккан жок. Эмнеге? Өл, өл деп атсаңыз, эмнеси менен жаккан? Жок, бул эми импровизация да. Ошо үчүнчү импровизацияны бул байкени чыгарып коюп, өл, өл. Чоң рахмат. Жеңиш Майрамбек уулу, чоң рахмат. Мейли, урматтуу көрүүчүлөр, телекөрүүчүлөр, назарыңыздарда «Эки адам күлкү» импровизация долбоору болду. Кийинки жумада көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар, аривидерчи.